Алексей Навальный кыргыз оппозициясы үчүн дагы үлгүлү. Дүйнөдөгү бир дагы өлкөгө улутка эркиндик жана демократия белекке берилген эмес. Булар саясий күрөш жана карама-каршылыктар аркылуу гана орногон. Мындай күрөштөрдүн башында ар бир улуттун күчтүү инсандары турган. Жыйынтыгында эркин, укуктуу, адилеттүү мамлекеттер пайда болгон. Алексей Навальный Мандела, Ганди, Мартин Лютер Кинг жана Сан Су Чи сыяктуу эле орус элинин эркин келечеги үчүн жыргал жашоосун, саламаттыгын жана эркиндигин гана эмес өмүрүн дагы арнады. Алексей Навальный биз Кыргызстандын авторитардык режимдери менен күрөшүп келаткан кыргыз оппозициясы үчүн дагы чоң үлгү эле. Ал бизге билимдүүлүгү, майтарынбаган мүнөзү, эр жүрөктүүлүгү жана туруктуу саясий күрөшү менен ориентир эле, дем берер эле, ага тең элер элек. Биз кыргыз оппозициясы Алексей Навальныйдын үй бүлөсүнө, жакындарына жана саясий пикирлештерине терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Россиянын дагы, Кыргызстандын дагы Алексей жана биз каалагандай эркин жана демократиялуу өлкө болоруна ишенебиз. Бардык аракетибизди жумшайбыз. Мыйзамсыз камактагы кемпир абатчылар СИЗО 1-19 февраль 2024 жыл.